дайыма ошол ар кандай маселеде албетте мен социалдык маселелер боюнча көп жыл ушул ар кайсы катмарда ар кайсы кызматтарда иштеген жетекчи катары биринчи кезекте ушул тиги балдар маселелери, энелер маселелери, зордук зомбулук, пенсия маселеси, пособие маселеси, анан демография акыркы кездерде мен эң чоң көтөрүп жүргөн маселелеримдин бири демография. Бул эми баягы элдин санын иликтөөчү илим. Ошол боюнча дагы абдан изденип, анан ошол жанагы тоолуу, анан барууга кыйын, алыскы чек ара айылдарынан чек ара статусу бар айылдарга тиги элдин санын өстүрүүчү пособие мыйзамын жаздым. Бул албетте бул баягы төрөлгөндөн баштап 3 жыл бою мамлекеттен бул эми пособие дебейм, сыйакы катарында бул ошол пособиянын бир мамлекет камкордукка алчу мыйзамды жаздым. Ал мына 1-январдан баштап 26-жылы күчүнө кирет. Бул мыйзам абдан биздин чек ара статусу бар райондорубузга, мына Лейлик району, Баткен райондоруна бул өтө керектүү. Анан тоолуу статусу бар биздин мына ушул Нарын, Көлдө, деги эле Кыргызстан тоолуу райондорунун баарысы кирет бул мыйзамга. Ошол төрөлгөндөн баштап 3 жыл бою ал үй бүлө байбы, кедейби карабайт ага. Ал ошо статуска туура келеби, ошол мыйзам күчүнө кирип, мына сыяк 3-чү баладан баштап сыяк ала баштайт мамлекеттен. Ушул мыйзамды бул эң жакшы мыйзамдарымдын бири. Анан баатыр энелер маселесин көтөрүп жүрөм дайыма. Бул жана мен айткан демография менен абдан мындай тыгыз байлаган, бөлүп кароого болбой турган мындай категория. Баатыр энелерди биз мына 2011-жылы ошол 5-чакырылышта депутат болуп турганда да биз ошол аял депутаттар чыгып ошол баатыр энелерге пенсиясына кошумча сыякы берүүнү көтөрүп, ошол маалда 1000 сомдон мындай кошумча сыякы койдук эле. Ошол эле боюнча келди да, мына андан бери мына 14 жыл өтүп калды. Мен ошол 1000 сом бул албетте бүгүнкү күндөгү инфляция, баанын өзүбүз баарын эсепке алып караганда бул абдан аз сумма деп мен ошол 3 жылдан бери эле 22-жылдан бери эле ошол өкмөттүн жогорку кеңештин токтомун чыгарып, мына өкмөт аткарууга ала албай, ошол дайыма жогорку кеңештин бюджети каралганда кана жанагы токтом аткарылышы деп сурайм. Баатыр энелерге сыякыны 5000 сомго көтөрүү маселесин көтөрүп келем. Анан өкмөт дайым келгенде эле издеп атабыз, булак издеп атабыз, мына ана беребиз деп эле атат да. Мен эми ошонун мыйзамын жазып даярдадым. Мына мен 1 жылдык эски неме менен алганда биздин дагы 1 жылдык мөөнөтүбүз бар эле да. Мыйзам боюнча. Анан быйыл мына монтип таркатылуу болуп калбадыбы. Мен ошол мыйзамды 1 жылдын ичинде ошол коомдук талкууга коюп, мыйзамын баатыр энелер жөнүндө мыйзамды алып чыгып аттым эле. Кудай буйрса мен муну планымды баягы 8-чакырылышка Кудай буйрса, мына Кудай буйруп келсек, мен келген күнү эле ал мыйзамды коомдук талкууга коюп, ошол мыйзамды ишке ашырам деген бул чоң планым бар. Бул идеялар кайдан келет? Идея мен эми социалдык тармакта көп иштеген адис катары тиги элдин жашоо шартын көрүп туруп, элди каралайсың, эл менен кеңешесиң. Эл акылдын баары, куттай уюган акылдын баары элдин ичинде. Акылды элден урдаш керек. Элди көбүрөөк уксаң, элден сонун идеялар чыгат да. Сен андар эле мындай мыйзамдын тилине саласың анан. Идеяларды элдин ичинен терип алам мен. Бул чындык эле, чынындачы. Анан мен жанагы тиги ишкер айымдар деген терминде дагы мына Кыргыз Республикасынын республикалык бюджеттинке дагы ушул терминди 2-чи беренесине киргизбедимби? Жана тиги ишкерлерди колдоо мыйзамын өзгөртүү киргизип, 2-чи беренесинде ишкер аялдар деген термин кирди. Бул дагы мен мына ошол бүт региондорду кыдырдым. Ошол жерге барып офлайн форматында жыйындарды өткөрүп, талкууларды өткөрүп, элдин сунуштарын алып, кээ бир райондорго бара албай калган облустарыма онлайн режиминде жыйындарды, тегерек столдорду өткөрүп, бир мыйзамды ушу иштеп чыгыш үчүн жылдап чоң мындай илимий изилдөөлөр керек, аналитика керек болот. Эксперттердин мындай тиги сунуштары сөзсүз түрдө эксперттер тартасың. Ал үчүн эл аралык уюмдарды, мисалы ПРООНду, МООНду, аялдарды колдоочу программалар көп да. Аларды жардамга чакырасың эксперттерин. Ушинтип отуруп мыйзамды жанагы камырды жуургандай ийлеп отуруп анан кийин мыйзам чыгат да. Жакшы мыйзам чыгыш үчүн ийлениш керек. Кээ бир мыйзамдар болот,
декларативдик эле формада кагазда калып калат да. Мен андай мыйзамдарды жазуудан алыс болуп, ошол элге пайдасы тие турган, эл ошол мыйзамдын озурун көрө турган, убайын көрө тургандай мыйзам жазсам деген принципти карманам да чынында. Мына ошол бүгүн Кудай буйрса эми ишкер айымдарыбыз дагы мына чакан орто бизнести өнүктүрүүдө аялдарды мамлекеттик гранттар, анан абдан баягы пайызы төмөн кредиттерди алууда бул мыйзамдын пайдасы абдан тиет деп ойлойм мен. Буга окшогон абдан мыйзамдарым, өзүм жеке жазган мыйзамдарым, анан жанагы соавтордук деп коет го, биз биргелешип жазган мыйзамдарым боюнча ушул мына эл аралык уюмдар изилдеп чыгыптыр. Мен ошол аялдардын ичинен ошол сап башында экенмин мыйзам жазуу боюнча. Албетте бул менин элимдин берген мандатын, мен ойлойм негизги оз уйпа бул бала бакча куруу, жол салуу, тиги суу чыгаруу эмес. Негизги оз уйпа депутаттыкы. Ал мыйзам чыгарыш керек да. Мыйзам чыгарыш үчүн ага тажрыйба керек, билим керек, ага мындай чоң багаж керек болот да. Бул чоң баары мындай комплекстүү биригип келген учурда анан жакшы мыйзамды жаза турган депутат ошол өзүнүн иш стилинен мыйзам жазууда көрүнөт да. Ошон үчүн мен эл берген мандатты мына ушул 7-чакырылышта мен текке кетирбедим деп ойлойм. Элим астында жүзүм жарык, ошол мыйзам жазууда ошол сап башында экенмин.